Ассалому алейкум, Ош Кабар ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокаттан сиздерге салам айтабыз. Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Сталин айылында турабыз. Сталинден жакшы ат сатууга чыгат экен, жакшы чабандестерден Эргешбай чабандес минип көрсөтөт. Жакшы аттарды чыгарып жүрөт. Өзүңүздөр байкагандай, бул чыгарылышта кандай ат чыгат, чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар, мына атты байкаңыздар, ээси маалыматты берсин эми. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, рахмат. Кандайсыз? Келдик. Ден соолуктар жакшы, иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Мына жоон жолпу кара кашка ат сатууга чыгат экен да, жаныбар. Эми аттын маалыматын кичине бериңчи, жашы канчадагы ат мындай? Маалыматы жаш боюнча 7 жаш расы. 7 жаш. Токтот, токтот. Карабай. Кыргыз жылкысы. Кыйнаба, кыйнаба. Кыйнабай, мындай эле жок. Кыргыз. Мына жерлерге токтотчу, мындай дене мүчөлөрүн тартайлы. Ат жеңил экен, э? Бою 165 чыгат. Жашы 7де. Кара байыр кыргыз жылкысы. Бою канча чыгат дедиңиз? 65 чыгат, уровеньде чыгат. 65 бою. Токтот тур. Төрт туягы таза, жемичи, ден соолугунда Жок, таптаза. ишиги жок. Кара байырдын тазасы, 7 жаш. 7 бою жаш. 65. Наракка бурсаң, эми мындай үстүлөрүн тартайлы. Мына атты көрүп турасыздар. Аттын эми үйүрү, улагы кандай болду? Эми үйүрүнө, улагына жок, расул. Ат өтө жоон ат экен, а мына жоон болгону менен жеңил экен. Жеңил. Чалла көтөрүштөрү эми жайында. Такага туруштары кандай эми аттын? Калганда да ат кылоодон турат, расул. Жеп ичкени териде турат буюрса. Ошондо азыр 7 болдубу же 8ге кетти 7 абы? жаш болду. 7 жаш болду. Мына атты көрүңүздөр, туугандар, төрт таза, таза, буроолору дагы жакшы экен аттын. Буроолору дагы жайында. Мындай жылоолору дагы жакшы экен аттын. Мына чатаяктарын көрүңүздөр, басыгыны байкаңыздар. Мына улак эме кичине туруп калган, расул. Аз маз туруп калдыбы? Чапкылап кыйнашына эле кереги жок. Ат көп. Атты минип, мындай ат тарбиялап, ат аздектеп жүргөн чабандез, саяпкерлер жакшы билет өзү, э? Мына, туугандар, көрүп турасыздар. Кличка койгонсуз, койгон эмеспи? Кличкасы Кара Кашка. Кара Кашка. Эми кандай улактарга салынды, чабылды ат, ошол тууралуу кичине. Баары ат, расул, любой улак улакка жарайт. Чак улак болот, кичине коркок улак, так улак, любой улак. Малга, улакка, любой нерсеге кете берет, а үйүргө. Ана ушу чапканда эки адым кашын пышыккан бассаң, түшүп каласың. Улак эмелерди тандабайт. Калла көтөрүштөрүң бар. Жылоодон тылат өзү. Жылоодо. Эми ага кыска маалымат берели. Муну менен кошулуп эмне чыгат дедиңиз? Бээ башка чыгат экен демек, э? Бул эми кара кашканын кыскача маалыматын бердик. Ошол жактан кичине жылоолоп, жылоолорун көрсөтүп койчу эми Эргешбай чыгарылыштын акырында. Жок, мына күнгө өткөрбөй, күнгө өткөрбөй. Күндө жакшы көрүнбөй калат экен. Ошол жака кайра жылоолоп койсоң. Мына көрдүңүздөр. Аттын боюн өлчөп койбойлу мындай. Боюн өлчөп эле коелу, мындай калыс болсун. Уровеньге коюп өлчөп. Уровеньге коюп эле өлчөп коелу, уровень машинада жанында жүрөт. Мындай түз коюң метрди. Так. Мына метр 65ке өлчөп алат экен, а? Мына жалпы 65 көгөн жерден, ала. Ээрдин түбүнөн 65ке өлчөп алсаңыздар болот экен. Эми баасы канча аттын? Баасын жөндүү эле коем, рас, 3000 доллар. Баасы 3000 доллар. Номерлер кайсы менен? 73 менен. +996 773 менен. 41 46 51. 41 46 51 номери менен байланышсаңыздар болот, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Кара кашка издегендер байланыша бересиздер ээси менен.